BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусун угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Бишкекте балдар ооруканасындагы 5 дарыгердин камалышы жаңы жыл алдындагы майрамдык маанайды бузуп, көңүл чөгүргөн окуя болуп калды. Ансыз деле саясатчылар менен жаранды активисттер массалык түрдө кармалып камакта отурганда акыйкатчы ИИМ баштык менен камоолор болуп жатканын айтып турган чакта дарыгерлердин темир торго салынышы коомдук пикирди ого бетер уудургутуп, адилеттик менен чындыкка күйгөндөргө оор тийүүдө. Эне жана баланы коргоо улуттук борбор менен шаардык балдар ооруканасында иштеген 5 дарыгерди камакка алууга декабрдын башында кичинекей баланын ооруканада каза тапканы негиз болгону айтылууда. Анын кандай абалда келип түшкөнү, дарыгерлер кандай жардам көрсөткөнү, кай жерден жазганы, азыранын баары тергөөдө териштирилип жаткан убак. Тергөөнүн натыйжасында ак карасы ажыратылып, кимдин кандай күнөөсү бар экени аныкталары калетсиз. Бирок коомчулукту кыжаалат кылган жагы, дарыгерлерди дароо камакка алуунун канчалык зарылдыгы бар эле, алар бир жака качып кетпейт эле деген суроо. Экинчи жагынан бул жерде бөрк алдезе башалуу болуп жаткан жокпу? Мыйзамдын жол жобосу канчалык сакталды деген дагы убайым суроо турат. Бул окуяга биринчилерден болуп укук жолун жакшы билген Феликс Колов баа берди. Абройлуу эксперттик комиссиянын бардык процессуалдык аракеттери менен бекемделген корутундусу жок дарыгерлерди камоо бул мыйзамдын ордуна бузулушу, деди мурдагы ички иштер министри. Кылмыш жаза кодексинин 146 беренесинде оорулууга убагында медициналык жардам көрсөтпөгөн же өз ишин шалаак аткарган, билип билбей оор зыян келтирген медициналык кызматкерге акчалай штраф салынат же 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Коловтун жүйөсүндө камакка алуу чарасы 5 жылдан ашык мөөнөткө эркинен ажыраткан кылмыштар боюнча гана карылган. Экинчиден, камакка алуу эң акыркы арга катары өлкөдө туруктуу жашабаган, ким экени такталбаган, мурда кийин бөгөт чарасын бузган, соттон же тергөөдөн качып жүргөн кылмышка шектүү адамдарга колдонулат. Бирок Бишкектеги дарыгерлерди камакка алууда бул мыйзамдык негиздер жок. Демек дарыгерлердин окуясында же мыйзамды жакшы билбеген караңгы судьялар же айла жок буйрук аткарып жаткан айдама судьялар жөнүндө кеп болуп жатабы? Экөөтүн кыргыз бийлигин көп жылдан бери жаманатты кылган, элдин ишенимин кетирген социалдык саясий оор көйгөйлөр. Антке менен мыйзамдуулуктун сакталышына көзөмөл кылган башкы прокуратуранын бул маселеде позициясы угулбайт. Деги эле соңку кезде соттордун саясатчыларды жана жарандык активисттерди камакка алуу чечимдерин укук коргоочулар ИИМ баштык деп сынга алып жатканда да башкы көзөмөл органы кояй деп койгонго жарабады. Журналист Нарнаев: соттор советтик мезгилдеги сенектик убагындагыдай аракеттенүүдө, алар кармалгандарды мыйзам же адилеттүүлүк боюнча соттобой, үстү жактан келген буйруктарды гана аткарганын улантууда, деп жазды. Ошол эле убакта соңку 17 жылда бийлик үч ирет күч менен алмашкан Кыргызстанда эл жокчулукка, каатчылыкка чыдай турганын, бирок адилеттиктен тайган өкүм зорлукка чыдай албай турганын аттуу баштуу адамдар айтып турган убак. Бул көйгөйдүн тамыры тереңде, дейт мурдагы мамлекеттик катчы Дастан Саргулов. Мунун ар жагында коррупция дагы бар, зомбулук, жөөкүрдүк дагы бар, туура эмес жүргүзүлгөн саясат дагы, алешемдик башкаруу дагы бар, ушул жерде жатат. Башкаруучулар сотторду чыбык менен айдап алдыңар, бул жакшы жолго алып барбайт деген катуусун биринчи элдик курултайда президенттин өзүнүн көзүнө айтылды эле. Саламаттык сактоо министри менен башкы прокурор бул окуяда үн катпай четте турганда медицина кызматкерлеринин профсоюзу дарыгерлердин укуктары бузулуп жатканы жөнүндө президентке кайрылуу кабыл алды. 5 балдар дарыгери кармалып, Ленин райондук сотунун чечими менен оор кылмыш жасаган кылмышкер, рецидивист, киши өлтүрүүчү катары 10-январга чейин убактылуу тергөө абагына камалды. Кылмыш процессуалдык кодексинин бөгөт коюу чарасы жөнүндө нормалардын баардыгы бузулганына дагы карашкан жок, деп айтылат кайрылууда. Күнөөсүн аныктабай туруп, өлгөн баланын туугандары жогорку кызмат адамдары болгондуктан гана Кыргызстанда биринчи жолу ушундай окуя болуп жатат. Дарыгерлерге түз эле түрмөдө чиритебиз жана дипломдоруңду алып коебуз, деп айтышты. Чынында болгон иште объективдүү териштирүү эмес, өч алуу, кайгыны басуу болуп жатат, деп айтылат кайрылууда. Ошол эле убакта Кыргызстан эгемендик алган 30 жыл ичинде балдар өлүмү 3 эсе азайганы айтылууда. Мындай азайтууга медицинада жана региондо бир дагы багыт жетише алган эмес, деп айтылат медицина профсоюзунун кайрылуусунда. Ырас, бул окуя бир эле учурда дарыгерлердин кесипкөйлүк деңгээли, алардын жоопкерчилиги жөнүндө дагы актуалдуу маселени козгоп койду. Акча үчүн ыйык антынан тайып ар кандай кыянат иштерге барган дарыгерлердин иштерин BBC көп эле айтып келатат. Бирок андай иштерде сот менен прокуратура адилет карап аягына чыккан учурларды коомчулук билбейт.
2006-2007 жылдары Ноокат, Карасуу жана Ош шаарындагы ооруканалардан дарыгерлердин шалаакылыгы менен 45 балага спид жуккан кылмыштуу окуя болгон. Ошондо айык басып оору жуккан наристе балдар менен алардын энелери өмүр бою азапка калышты. Бул кылмыштуу иш боюнча 14 дарыгер соттолуп, 4 акталып чыккан. 3 ар кандай мөөнөткө кесилген, калгандары шарттуу түрдө соттолгон же штраф салынган. Ар кандай мөөнөткө кесилгендер жогорку сотко арызданып, кийин кутулуп кетишти. Наристе балдарга виз чуктурган дарыгерлер менен медициналык айымдар дагы деле ийин эркин иштеп жүрүшөт. Бул BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусу болду. Аны мен Кубат Чекирев алып бардым.